Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? Байыт Түшүм банк. Бул жерде доллар 87 сом 20 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,08,5 тыйын, сатуу 1,11, казак теңгеси 11,5 тыйын. Бүгүн 28 май 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюталарга көз жүгүртүп алыңыздар, туугандар. Каналды колдоп, тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Доллар 87 сом 40 тыйын инвест, евро 99 сом, сатуу 100 сом, рубль 1,084, сатуу 1,099 экен. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1084 сом, сатып алсаңыз, 1000 рубльңиз 1099 сом болот экен, туугандар. Көрүңүздөр. Союз ЛТД доллар бул жерде 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, евро жанданып калыптыр. Рубль 1,084, тенге 0,112, лира 2 сом 20 тыйын, сум 0,006 экен. Достор, обменкалар боюнча нак деген обменкада рубль өйдөрөөк болуп турат. 1,08,5 тыйындан алып, 1,10дон сатат. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын. Ылдый дагы алган обменка бар, достор. 1,07,5 тыйындан алып, 1,09 тыйындан бул обменка сатып жатат. Global Trade деген. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, туугандар. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Бизди колдоп жаткан бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз. Бишкек шаарынан көрүп жатасыздар. Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишинен. Ала Мүдүн базар жактагы обменкалар кандай болуп атат деп ойлоп жаткан бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом, рубль 1,08, сатуу 1,09,5 тыйын экен. Бишкек шаары. Алдыда Моссоветти дагы көргөзүп беребиз, достор. Туугандар, бул жерде обменка жабык экен, мына бул кечеги курс боюнча калып кеткен окшойт. Бул обменканы көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,08, сатуу 1,09,5 тыйын. Биз менен болуп, каналды колдоп, лайктардан басып туруңуздар. Аламедин базарда кыскасы 0,8 тыйындан алып атат рубльди. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын. Казак теңгеси 0,1207 экен. Мына. Туугандар, Компаньон банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 98 сом 40 тыйын, рубль 1,08,5 тыйын, сатуу 1,11. Достор, бул Аламүдүн базар жактагы банк. Обменкаларда ылдый болуп атат. Эгер Аламүдүн жактан көрө турган болсоңуздар, банктардан алмаштырганыңыздар оң. Азырынча ушундай болуп турат, достор. Достор, Партнер нефть 92 66 сом 40 тыйын, 95 73 сом 90 тыйын, 92 простой 64 сом 90 тыйын, солярка 73 сом 20 тыйын, 74 сом 20 тыйын. Мына. Бензиндин баалары ушундай. 28 май. Ушул обменка менен жыйынтыктайбыз, туугандар. Доллар бул жерде 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, рубль 1,08,5 тыйын, сатуу 1,10. Түрк лирасы 2 сом 30 тыйын, юань 11 сом 80 тыйын. Тапканыңыздарга береке берсин, эң башкысы, достор, туугандар.